Жыкы, бери кара. Мына кандап базардан. А, мына 70 жылдык. Ой, ой, ой. Ооба, тобу жугуштуу болсун, ооба. Биякта күлүк бар. Ой, жеңелер. Тарттап атат. Бүгүнкү числону айтып коёюн, жыкы. 29.11.2025. А, шүгүр, а. Бир эле бычак бар го, окуй. Бар, бар, бар. Көп батырақ чыкпасаң. Болду анда. Эльвира, жөн кой. Дайым ушундай жакшылыкта жүрөлү, тоюбуз той кылансын, жалпы аман бололу. Амин, Аллаху акбар. Кесе бергиле, кесе бергиле. Тимоха, той кут болсун. Ким жарып атат? Ким жарып атат? Ооба, Талант жездем. Жездем азыр жайнатып турбайбы. Жездеңердин аты ким? Талант. Ошентип койбойсуң. Атайын Бишкектен келип, тойго деп келип турат астында. Колуңузга береке. Так ким чыкпаса эле болду, биздики жөн ашат, жетет ошол эле. Эй, эмне мунун жарымын эметпей? Эмне, ары карай кое берейинби же коюп турайынбы? Жигиттер, мен шашылыш эле кеттим деп койсоң. Ары, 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 чык, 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 чык. Чык дагы, дагы чык. Дагы чык, дагы. Эми жөнөй, вот менин жаныма бирөөңөр барып кел. Бул представительден. Жок, апа. Эй, 4000 сом берди, анан энең менден сурабагыла. Чеги менен алып кел. Ассалому алейкум, ардактуу, кадырлуу, сыйлуу куда сүйөктөр, алыс жакындан келген алтындай болгон тай журт, ата журт. Бүгүн, кудай кылса, Зарылбек атам менен Жоошкан апамдын 50 жылдык алтын тоюна, 70 жылдык мааракелүү тоюна кош келипсиңер деп айтайын. Негизи эле кайсы үй бай десе, төрүндө аксакал атасы бар, ак элечек апасы бар, ак босогодо чыр салып отурган наристеси бар үй бай дейт. Бүгүн кудайдын кулагы сүйүнсүн, атам менен апамдын алты уул кызы, жалпы жолунан сегиз уул кызы бар. Жүректерибиз жалпы тургундар, жакшы тилек, жакшы суроолор бар кылсын. Тойлору той болгонсун, өзүлөрү өмүрлөрү узун болуп, кудай кылган жакшылыктарын көрүп, ден соолук табылгыла. Анан бул жерде отурган жалпы ага туугандардын баары тең ден соолук табылгыла. Ушундай тойдун үстүндө болгула, өзүңөр да той бергиле, ата энеңерди сыйлагыла. Ата энеңердин көзү барында сыйласаңар, силерди кудай сыйлайт. Осуй ата. Зарылбек иним, Жоошкан келиним, тоюңар той кылансын, тойго келген бир туугандар ырахат менен калсын дегендей. Мына той деген жакшы, ушул балдарыңарга, кыздарыңарга тойду уюштуруп аткан жалпы Зарылбековдорго, Зарылбековаларга рахмат. Аман эсен болушсун, кайда болсо, иштери ийгиликтүү болсун. Той деген жакшы, тоюңар той кыланып, дайыма тойдун үстүндө болгула. Балдардын ысык чайын ичкиле, сыйын көргүлө, куда сөөктүн сыйын көргүлө. Анан заке, бул той деген, менимче, стимул болот. Биягым ооруду, биягым ооруду деп ооруп каласың. Ушул оорунун дарысы, успокоить эткен стимул ушул той болот экен. Тоюңар өзүңөргө буюрсун, дайыма жакшылыкта болгула. Анан бир эме окуп берейин дедим эле той жөнүндө. 60 жаш, 70 жаш эмне эмне деген, анда калып мен ошону окуп берейин. 60 жашайт болжолу, алтындан кымбат оң жолу, ардактап өтсөк, канакей, адамга берген олжону. 70 жашайт болжолу. Жакуттан кымбат 10 жолу, жакшылык менен өткөрсөк, жараткан берген олжону. 90дун тоодой коргону, 90дун катын жолдору. Колунан келсе, адамзат кор болбой өтсө болгону. 100 деген бийик коргон бу, 100 жашка чыккан тойгон бу. Тойбосун билип адамзат, армандуу кылып койгон бу дейт. Эми бул баардык баарыбызга тиешелүү экен. Анан жанакы айтканымдай, 70 жаш азыркы убакта деген эр ортон деп коет экен. Мурда 50 жаш экен. Себеби эмебиз, жашообуз жакшырап баратат, ичкен жегенибиз, турмуш кийгенибиз дегендей. Анан эми серкенин этин ашагын 80ден аша жашагын, токтунун этин ашагын 90дон аша жашагын, 100үндөн көпкө ашагын 100дөн аша жашагын. 100гө чыксаң кыйынсың, 100дү жаным Зарылбек Жоошкан экөөңө буйрсун. Ата, мен жана Садырбек атама ак калпак кийгиздим эле, сизге да бир жакшынакай ак калпак кийгизип, ала тоодой болгон аталар, аман болуңуздар деген тилекти, ата, уруксат бекен? Эс соолугуңуз болсун, ата. Сиздер дагы, ата, 100үндөн көбүрөөк ашаңыздар, 100гө чыга жашаңыздар. Келиндердин генералдарынан Майраш апам, апалардын, келиндердин уже генералы болдуңуз, ата, силер. Эмесе, биринчиден тилегим, эң биринчиден элим, журтум аман болуп, ден соолукта бололу. Анан эми бүгүн ушундай баарыбыз сүйүнүп, кубанып, Жоошкан, ой, Зарылбегим менен Жоошканымдын тоюнда турабыз. Аллам ушул тойду, баталарын баарын кабыл кылсын, аман болсун, небере жетелесин, чөбөрө жетелесин, кыбыра жетелесин, татынакай сый урматта болсун. Сый урматта болуп, дайыма биз сыймыктанабыз, дагы эле сыймыктанып жүрө берели. Айланайын алтындарым, аман болуп эле, жалаң эле мээнеттин баары дөөлөт болуп эле, ушинтип эле той, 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 той эле боло берсин, алтындарым. Эми мен кыскартайын. Апама жанакы японскийден чачыласы чоң, гүлү так. Анан бир туугандар, кыз келсе төркүн бай экен. Мен Жыпаркүл эжеме берейин кезекти. Эжем, эже, мына атамдын бир тууганына кол чаап койгонсуңарбы? Эже, тоюңар кут болсун! Урматтуу бүгүнкү келген меймандар, тоюңар кут болсун! Байке, жеңе, тоюңар кут болсун, өмүрүңөр узун болсун, дениңер сак болсун, тапкан балдарыңардын ырахатын көрүп, ар дайым эле жаркыраган күндө, ачык асманда аман эсен болгула, эч качан оорубагыла. Силер барсыңар, биз барбыз. Кыздар жалаң төркүнү тойго келсин, апа. Бул жакшынакай белек сизге, бар болуңуз. Анан эме, ардактуу бир туугандар, жоон топтун ар бирине ак тилек берсем, той бир түрлүү болуп калат. Мен сиздердин уруксатыңыздар менен Камбар апама кезек берейин. Калганыбыз кошулсак, туура болобу, тууган? А то баягы биринчи көрүп билиш, Садыр атам тоюнда тааныштык эле, уже мындай билип калдым да жеңил. Анан эми Камбар апа, той кут болсун, келгиле! Жараткан Алла Таалага чексиз шүгүрлөрдү айтабыз. Бүгүн ушундай жакшы күндү баарыбызга насип кылды. Аба, жеңе, бүгүнкү тоюңар кут болсун! Ушу келип бата беребиз деп келген элдердин, буга чейинки айтылган бата тилектердин баары сиздерге, үй бүлөңүздөргө, өзүңүздөргө кабыл болсун. Ушундай тойду уюштуруп берип аткан балдарыңарга, кыздарыңарга, келин уулдарга, небере чөбөрөгө баарына чоң рахмат. Ата эненин бактысы ушу да, балдардан ушундай сый болуп турса. Силерди 70ке чыкты деп эч ким айтпайт, зардыгы. Ошо эми айткандагыдай, ооруп дебей. Буюрса, 80, 90, андан буюрса дагы 100 жаш деген жаштарда да ушундай жакшы тилектерди айтышып, ушундай жакшы тойлордо кездешелик. Аман болуңуздар, балдардын чайын ичкиле, небере чөбөрө балдар менен бирге аман болгула. Жеңен отуңар кол кармашып, колуңар үзүшпөй, дайыма бирге болуп, тоюңар кут болсун. Анан бүгүн өркөбүздө да жакшы бир компания болуп атат, чоң компания, маанилүү. Ушу эл журтка бир кызмат кыла турган ушу бир элдик уул кыздар өтүп кетип, шайлообузда тынч өтүп кетсин, ушу элге бир ак кызматын аткара турган уул кыздар өтүп кетишин тилейлик. Тоюңар кут болсун. Эми мына бул алдыдагы аталарыма мен сакалды деп, ооба, силер дагы жардам берсеңер, мен, ата, буну сизге кийгизейин. Баягы бар болуңуздар, ден соолугуңар бек болсун. Камбар абама дагы бир калпак кийгизели. Анан, аба, сиздер уруксатпы, бир туугандардын эң эле бойлуусу деп сизге бир белек берейин. Кол чаап койсоңор болобу, туугандар? Анан бир туугандардан эң эле кичинекей ким бар? Я, кана, кана, ата, могу жакшынакай белек сизге. Бар болуңуздар. Эми, ардактуу бир туугандар, ушундай маарекеңиздер көп болсун, уул кыздарыңыздарга Алла Таалам ыйман берсин. Ата, эми бир туугандардын кучагына балкып, бир бактылуу көз ирмем кылып коелу. Келиңиз, Садыр атанын жанына. Кымбаттуу Зарылбек күйөө, Жоошкун карындашым, тоюңар кут болсун, өмүрүңөр узун болсун. Кудай Таалам силерге ырыс кечикти берсин. Балдарыңардын төрүндө Кудай Таалам ырыс кечик берип, ырыс кечигин берип, бак дөөлөтүн берип, балдардын төрүндө сый урматында болду, бир туугандардын төрүндө сый урматында болду. Кудай Таалам сый урматын берсин, өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар Кудай Таалам таштай темирдей экен чымыр болсун, ырыс кешигиңер дасторконуңар тола болсун, бала бакыраңардын өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун, Кудай Таалам ыйман берсин. Мына силерден бай киши жок, мына келген силердин тоюңарга келген кишилердин батасы тийсин, бир туугандарыңардын, айыл журттуңардын батасы тийсин, элдин батасы тийип, бактылуу болгула, келечегиңер кең болуп, ырыс кешиктүү болуп, балдарыңардын төрүндө бал байбайчы болуп, сый урматында өмүр сүргүлө. Ата, о, эң сулуу тайкем деп кийгизейин. Эми, байке, кезек сиздики. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү кеченин коноктору! Эже, жезде, жезде, эже, бүгүнкү тоюңар кут болсун. Бери бергиле мага. Ар дайым ушул тойдун үстүндө жакшылыктарыңар көбөйсүн. Мына бүгүн эмне деген ошо силердин аркаңарда биз да ошо жакшылыктарыңарда көп болуптурбу. Мына эмне деген жакшылыктарыңыз, жезде, артынан неберелер, чөбөрө, кыбыралардын баары жана тизилип атат. Эми ошолордун ылайын көрүп, бактылуу үй бүлө болуп, бактылуу карылык берсин силерге. Биздин кааларыбыз, тилегибиз силерге ден соолук. Ар дайым силердин тоюңарда биз күбө болуп жүрөлү, жакшылыгыңар көбөйө берсин. Мындан ары той болуп, биз да силерге эже, жезде деп сыймыктанып, бир туугандардан бололу. Тоюңар кут болсун. Балдарга рахмат, ушу тойду баштап баары жанагы келиндерге, балдар десем, балдарга айтпайсың, келиндерге да рахмат, кыздарга да рахмат. Ушу эже менен жездемдин тоюн улап баштап, ушунча элди чогулткан баарыңарга рахмат. Ар дайым жакшылыгыңар болсун. Силер да жакшылыктарда жүргүлө. Эми Кадырбек кул жок, жумушта да Кадырбек орунбайт. Эми Кадырбек ошо баары ичинде мына эми жакшылыктар көбөйүп, биз силердин жакшылыктарыңар келип туралы, туугандар. Рахмат. Айке, мен могу жакшынакай белекти. Тоюңар кут болсун. Урматтуу агайын туугандар, могул жерде куда сөөктөр, могуреки тамада бала биздин жээн болот, бир тууган жээн болот. Жездем, эже, кайдан таба берет тамада? Бир тууган жээн болот да бул тамада. Рахмат. Сен да эми элди жакшы алып барбы, рахмат. Бизди уят кыла көрбө. Жок, мен деле эне жактан эң жакын ким десе, бөлө деп атпайбы, анан бөлөлөрүмдү кыя албай келдим. Ошол. Туугандар, эми уруксат болсо, тай эжелердин эң сулуусу. Идем. Внимание, внимание. Апамдын ксерокопиясы. Эже, жезде, бүгүнкү тоюңуздар кут болсун, сандыктар ден соолукта болгула, эки дүйнөнүн рызкысын, эки дүйнөнүн ыйманын, эки дүйнө бактылуулугун берсин. Ошо Кудайыма миң мертебе шүгүр, мына ушунчалык бала акыралар ушундай ата энебиз деп, ошо ата энебиздин көңүлү деп, ушундай кой, ушундай элди чогултуп, бата алып коелу деп ушу аракет кылышты. Ошо биринчиден эжеме, жездеме ден соолук, күч кубат берсин Аллах Таала. Анан ушу балдарына да чоң ыраазычылык билдирем, ушу ата энебиздин эмесин, тоюн өткөрөлү деп. Ошо балдар, кандай гана уул кыздарды да тарбияладыңыздар, биз силер менен сыймыктаналы. Биз, мисалы, ата энебиздин көзү өтүп кеткенден кийин эле эже менен жезде дебейбиз, бул биздин атабыз, энебиз, биздин арабызда бар болуңуздар. Эч качан ошо, эже, жезде, эч качан кайгырбаңыз, чөкпөңүз, Аллах Таала берген жашты жашаңыз. Биз силерди аябай жакшы көрөбүз, бизге баш болуп бериңиз. Бүт дүйнөдө эмне жакшылык болсо, силерге экөөңүздөргө каалайбыз. Ошо менен бирге жалпы бир туугандарыбыз аман бололу, эл журтубуз аман болсун, ошонун ичинен эжем менен жездем аман болсун. Эжеме, анан тиги эжеме дагы, эки эжеме кош окшошпу и а то эже, бул сиздерге, бар болуңуздар. Эми мен, уруксат болсо, жаштардан эми бир ак тилек сунайын, ата, орто муундан, жаштардан. Баары эле сизде барып атат. Эже, жезде, биринчиден, бүгүнкү мааракеңиз кут болсун, өмүрүңөр узун болсун, ден соолук узун болсун. Ушу балдардын, неберелердин урмат сыйын көрүп эле аман болгула, ден соолук чың болсун. Жээндерибизге баарына чоң рахмат, ушундай той уюштуруп берип атканына. Баарыбыз тең эл журтубузга токчулук, тынччылык болсун, аман бололу, ушундай тойлорго күбө болуп жүрөлү. Чоң рахмат. Бул тайке белек сизге, анан колдо бийлик турганда, бул таа жеңеме да бир белек бересиңерби? Ооба, бул киши барган жердин баарын шаң кылат, майрам кылат, көркүн да көрдүңөрбү, прям гаремден чыккан Хуремдей эле көрүп бар. Эми уруксат болсо, мен мындай кылайын, могу жакшылыкка камдалган советти мындай ортого коеюн, эки кадам алдыга чыгып коебузбу, кичине кененирээк берилейик. Анан уул кыздардын баары бүгүн атамдын кубанычын койнуна толтуралы деп, апам менен атамды бир жандап, бир ак бийге түшүрөлү деген максатта Кыргыз Республикасынын маданиятта өзгөчө керемет орду бар, эң мыкты алып баруучу, эң мыкты аткаруучу Кубаныч Ажыбаев агам келди, бир кол чаап койсоңуздар куттуктоо максатында. Саламатсыздарбы? Той куттуу болсун, майлуу сүттүү болсун, атабыз менен апабыздын тою куттуу болсун. Балда бакыра, небере чөбөрөнүн урматын көрүп, көз тийбесин, сиздикиндей бакыт дөөлөт бизге окшогон жаштарга да буюрсун. Той куттуу болсун. Мен азыр биз чоң ата, чоң эне болуп калдык деген ырдагым келип атат. Бат эле ушул тойду эле бийлеп коюшу деп эле экөөңүздөрдү вальска чакыргым келип атат. Реально бийлеп коюңуздар. Маэстро. Биякта Махабат эжем менен Талант жездем бар. Анан Талант жезде, ордуңардан туруп коесуңар. Ушу Талант жездем прямой эфир көргөздүңбү? Кубаныч экөөбүз бир фирмадан экенбиз деп анан. Ошо сизге Махабат эжем менен Кубаныч абамдын үй бүлөсүнүн атынан, анан мен ар жак, бери жак карап, Кубаныч байке, могу белекти туура көрүп атам. Рекстандан түшкөндө кээде жан болуп калат го. Кычыраган костюм кээде суу болуп калбасын. Кадамыңыздарга гүл бүтсүн, алтындай болгон агай эжейлер, кош келипсиңер. Мен эме шыбыр кеп болбойт, шыйрак деле эт болбойт. Ушу залда отургандын почти 99 процентин окуткандардын кебин укпай койсок, эп болбойт го дейм, тууган. Мен тайлардан баштайын сөздү. Аскар Тайкин, келиңиз. Зарылбек аба, жаңа тойыңыз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, 70 жылдыктын мунун дагы дагы жашагыла. Балдардын чайын ичкиле, өмүрлүү болгула. Төрдөн утпабагыла мындай. Ден соолугуңар болсун. Ата, бул кара кырлуу калпак алып келсем жарашпай калабы деп турам да. Ушул аябай төп келчидей болуп турат, ата. Ден соолугуңуз болсун. Бар болуңуз. Эми тайкелерден эми бир адамга сунсам туура болот. Аракеси, келиңиз. Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар. Силерди ушул тойго келгениңерге чоң рахмат. Баардыгыңар Зарылбек менен Жобошкандын экөөнүн тоюна күбө болуп отурасыздар. Сиздерге ден соолук болсун. Эми Зарылбек менен Жобошкан экөөңөргө чың ден соолук каалайм. Узак өмүр, бактылуу, таалайлуу жашоону каалайм. Алла Таала берген жашты жашап, Аллахтын болгон ырыскысы менен көрүп билип жашап турганга, могу неберелериңердин жыргалын көргүлө, эч нерседен кем болбогула, дүнүйө акыреттин бактылуулугу силерде болсун. Амин. Эже, сизди атайын алым топтон жагып сууруп чыкты го. Зарылбек аба, жеңе, бүгүнкү тоюңар кут болсун, дениңер сак болсун, өмүрүңөр узун болсун. Мондай уул кыздарды багып чоңойтуп, монча эрежеге жеткизген сиздерге абдан чоң рахмат. Мына ошонун жүзүн көрүп атасыздар. Кудайым ошо балдарга да Кудай кубат берип, ден соолуктан чың кылып, дайыма силерге кызмат кылып жүрө берсин. Силер ушулардын төрүнөн түшпөй жүрө бергиле. Силерге ден соолук, узун өмүр. Ай, баракелде, бу эжеме жана жараган бир белектен. Эже, бул белек сизге. Эми уруксатыңар менен мен мугалимдерге оюн, тайкелер, уруксатпы? Баракелде. Ассаламу алейкумдер. Адаке, сизден баштайын. Зарылбек менен Жобошкан, бүгүнкү тоюңар кут болсун, ден соолук болгула, балдардын чайын ичкиле, өмүрүңөр узун болсун. Дагы тоюңар кут болсун, бактылуу болгула. Зарылбек, Жобошкан, эми биз коллегабыз да, ошол иштеген жылдарыбыз жакшынакай өттү. Мына монтип тоюңарда турабыз келип. Бактылуу болгула, таалайлуу болгула. Бала бакыраңар менен, небереңер менен карылыкка жеткиле өлөт. Ошол 100гө чыккыла экөө тең бирдей. Анан ошо 100гө чыгып алып жакшы. Жашагыла. Ата, бул белек сизге, ден соолугуңар болсун, жакшылыкта. Эне, эжейлерден. Саламатсыздарбы, бүгүнкү тойдун күбөлөрү! Бүгүнкү той мына жакшынакай маанайда өтүп атат. Зарылбек менен Жолушкан тоюңар той кылгансың. Ушу балдардын баарына силер аман болуп, төлү саймалап, бактылуу, дөөлөттүү карылыкка жеткиле. Биз коллективдин атынан ушу Зарылбек менен Жолушканды чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Өмүрүңөр узун болуп, балдардын төрүндө бактылуу, дөөлөттүү карылыкка жеткиле. Ушу балдарга рахмат ушундай тойду уюштурган. Ушинтип баарыбыздын балдарыбыз бизди сыйлап турсун. Баардыгыңыздарга, элибизге тынччылык болсун, наныбыз көп болсун. Ушундай тойлордо жакшынакай маанайда кезигишип жүрөлү. Амин. Вот, апама бир белек. Апа, экөөбүз мындай жакыныраак туруп калсак, кофе со сливками болуп калат экенбиз. Апа, бар болуңуздар. Эме, эжейлер, бар болуңуздар. Өмүр жашыңарды Алла Таалам узак кылсын. Бу дагы бир подарка бересиңер, бул апамдын стилине. Баягы «стиль — это все» дейт го. Ушундай керемет. Кээде кабагын түйгөн эркекке караганда чачын түйгөн аял артык дейт, апа. Бул мээнеткечтик да. Азыр баары мойнуна алат. Чачың канчалык узун болсо, аял кишинин ошончолук түйшүгү көп дегендер кол чаап койсоңуздар болот. Апам мурун мектепте иштеп жүргөндө эртең менен 5те турчу экен. 7ге чейин укладка кылыш үчүн. Эми, ата, тайкелердин жанына чакырайын, уруксат болсо. Кесиптештердин кучагына чакырайын, апа, уруксат болсо. Ардактуу, аман болуңуз, ата. Апама жоолуктун жакшысын, Хурремдин акыркы коллекциясын жаап атканда кол чаап коюңуздар, кудагый деген жол. Эми бир жылмайып коелу, кана эмесе, мырза. Эт жасап атат мынакей күйөө бала, старший турбайбы. Калганда жоролор. Биринчи ким экен? Мен алып турайын, жезде, сиз айтып туруң, э. Окей. Ола салган го. Жок, отуруңуз, салып коюңуз. Эмениби? Мен списканы берип тургам да. Жок, а, списканы берип салдыңыз беле? Биринчи, экинчи. Десе, Кудайга шүгүр, неберелери бар. Анан табам менен Махабат жеңеме кол чаап койсоңуздар болобу, бир туугандар, э? Эрке бала эмнеге жеңе деп атат дебеңиздер, кайра тигиндейинен кызыл сууга караганда талант табам жакшы көргөн апамдын агасы болот. Бир туугандар, үйдүн улуусу Кадырбек абам баарыңарга маалым, кызматта алыста. Эльвира жеңем бул жерде төрт уул кыздын ата энеси, бир кол чаап койсоңуздар болот. Анан өзгөчө Алим абама бир кол чаап койсоңор, мындай жүрөгү так. Жеңе, жүрөгү келиңиздер. Жана айтпадымбы? Алты болгону менен ар жакта негизи төрт уул, төрт кыз дедим, бир кол чаап койсоңуздар болот. Анан Мирбек жездем менен Рахат эжем. Төрт уул кыздын ата энеси келдиби жездем? Ай, баракелде. Жибек эжем, үч уул кыздын ата энеси. Канат абам менен Зинат жеңемдин кантип достору кол чаппайт дейм да. Үч уул кыздын ата энеси. Жана ошондой эле Жыргалбек абам, уулу бар, наристеси бар. Жана Баян эжем, эң сулуу эжеме кол чаап койсоңуздар. Эме, мындай кылайын. Ата, мен бояктан отургуч алып келейин. Ата, силерди отургузайын биринчи. Ооба. Я. Ой, апа, эми эл агартууда өмүр бою турбадыңарбы? Эми кичине атамдын жанына жайбаракат. Ооба да. Азыр уул кыздар жүрөгү элжиреткен кепти айтат. Неберелер кайда экен? Неберелер келбейсиңерби? 20 небере, Кудайга шүгүр, 10 чакты чөбөрөсү бар атамдын, апамдын. Келгиле, жакындап, жакындап, жакындап. Ооба. Рахмат. Эми, туугандар, бир саамга кичине бери көздөй назарыңарды бөлүп коюңуздар. Атам менен апамдын уул кыздар ак тилегин айтсын. Эң эле улуусу, сулуусу, көрктүүсү. Ала, эжем улуу да, э? А, анда Талант жезде. Зарлыгы жеңе, бүгүнкү сиздердин 70 жаш торколуу тоюңар кут болсун. Сиздерге чың ден соолук, дайыма барчылыкта, аманчылыкта болуңар. Элдерибизде тынччылык болсун, токчулук болсун. Баарыбыз тең эл ичинде аман бололу. Анан өзүбүздүн тамадайым, өзүбүздүн биз апа жеңе экөөбүздүн кичине белегибиз бар. Ошону биз уруксат берсең, тапшырып койсо болот. Биздин атыбыздан жеңе бир кыл куйрук, ал кыл куйрукту могу конвертке салып келдим. Анан абамды бир айтайын деп атам. Ашып калса, кыл куйруктан алат, сдача бересиз кайра. Махабат эжем менен Талант жездем атама ажоо кийген ак калпакты кийгизди, кол чаап койсоңуздар болот. Махабат эжем. Талантбектин баары болсун. Силерге чын ден соолук, узун өмүр, ушинтип эле той берип, балдардын эмоциясын көрүп, төрүн көрүп жүрө бергиле, оңго. Ай, баракелде. Ала. Жок, ала. Шарты менен да. Ассалому алейкум, урматтуу куда сөөк, урматтуу куда кудагыйлар, бир туугандар, агалар, жеңелер, инилер, карындаштар. Бүгүн Кудай Таала ушундай бир жакшы күндүн бири болуп турат. Алла Таала насип кылып, сиздерге мынакей 70 жылдык баба менен жеңемдин чоң той мааракеси болуп турат. Кудайыма ушул көп көп шүгүр айтып, ушундай күнгө жеткиргенине көп көп мактоолорду айталы. Эми Алла Таала ушундай кадыр зат экен, караңыздар. Ушул жеңебиз менен абабыздын тукум тукуму көбөйүп, мынакей ушундай жакшы күндөрдүн алдында чоң ушундай салтанаттуу бир туугандардын астында ушундай жакшылыктын нышаны болуп турат. Урматтуу бир туугандар, Зарылбек баба, жеңе, ушул тоюңуз ар кут болсун, ден соолукта болуңуздар, бактылуу карлык каалайбыз. Мынакей пайгамбарыбыздын хадиси бар: ким үч кызды тарбиялап, жакшынакай өстүрсө, ал бейиштик деген да. Мына жеңем дагы үч эмес, канчалаганыңыздарды өстүрүп, чоңойтуп, эрежеге жеткизип, турмушка берип, канча жерден уягын учурду. Эми Алла Таала баарыбызды бейиштик кылсын. Мынакей ушундай мааракеде бул кыздардын, балдардын эрежеге жетип, ушундай даражага жетип, абам менен жеңемдин төбөсүн көккө жеткизип, ушундай жакшылык тойду берип атканына. Ушул кыздарга, балдардын баарына тең биз таазим кылабыз. Сиздерге чоң рахмат. Ар дайым ушинтип ата эне ыраазы болсо, Кудай ыраазы дейт. Балдар, кыздар ыраазы болуп, ата эне ыраазы болуп, мынакей Зарылбек менен Жоошкан жеңем бүгүн жашарып, толкунданып, кубанып, эң жакшы күндөрдүн бир күнүндө турушат. Кудайым ушуну кут кылсын. Ушундай ардактуу куда сөөк бир туугандардын баары тең ушул жакшы күндөрдү арнап, ушундай кымбат убактысын арнап келгениңиздерге да сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Баарыңыздарга Кудайым ушундай 70 жашты баарыбызга Алла насип кылсын, баардыгыбызга. Биз дагы ушундай мына жолду жолдоп, ушундай неберелүү, чөбөрөлүү болуп, ушундай мыкты уул кыздарды тарбиялап, ушундай күндөргө Кудайым жеткизсин. Эми эмне дейм, ушул кыздарга бак берсин, баардыгыңыздар бактылуу болуңуздар, балдардын баары бактылуу болсун. Эми Кудай буюрса, 80 жылдык, 90 жылдык чоң чоң мааракелерге Алла Таала күбө кылып, жеңе, ден соолукта болуңуздар, бакубат жашоо, баардыгыңыздарга ден соолук каалайбыз, баардык жакшылыктарды каалайбыз. Кудайым тилектердин баарын тең, кандай тилек тилесек, баардыгыбызга Кудайым берет. Ошол тилектерибиздин баарын Алла Таала кабыл кылсын. Ушундай 70 жылдык, 80 жылдык той бул Кудайдын астында эң чоң жакшылык тең. Бул жетишкендик, бул чоң жетишкендик. Мына Зарылбек айткандай, ушундай эрежеге жетип, балдар колдоп, кол коштоп, ушинтип эжемдер, карындаштарым, туугандарым баары тең колдоп, ушундай чоң мааракеге косулуп, ушундай тойду өткөзүп турушат. Биз баардыгыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Мына кыздарга Кудайым өмүр берсин, барган жеринен бак айтып, бактылуу болуп, ар дайым жакшылыктын үстүндө болсун. Жеңем менен Зарылбек агам ден соолугу бекем болсун. Зарылбек агам, оорудум дебеңиз. Бүгүн канча жашка жашардыңыз? Кудай буюрса, мына 70 жаш болсо дагы 30 жашты жашардыңыз. Кудай буюрса, 100гө чейин Кудай өмүр берсин, ден соолукта болсун. Баардык коноктордун баардыгына жакшылык каалайбыз. Ушундай 70 жылдык, 80 жылдык баардыгыбыз бирге бололу. Сен чогуу чык. Бүт дубалардын баардыгын Алла Таала кабыл кылсын. Болду, ошентсе да. Той кут болсун. Суратка берели. Поко. Айфон. Отура бер. Катуу фото, андай канатчы. Фотого тартып кетип аткан. Сүйлөп атканда ошону эле тарткан болду. Ичирип жетирип аткан, сиздерге жакшылыктын тамагын ичирип жетирип аткан Аллага шүгүрлөр болсун. Андан кийин ушул бабам менен жеңеме Аллах Таала канча жаш берсе, Аллах Таала жашын берекелүү кылып берсин. Жеңе, аба, сиздерге дагы тоюңар кут болсун, балдарыңыздын чайын ичип, Аллах Тааланын берген рызкысы менен дагы ушундай жаштын дагы Ичкенде карабай калат да буларчы. Өмүргө береке берсин, өмүргө узун болсун, балдарыңардын, кыздарыңардын, күйөө балдарыңардын чайын ичип, эникиде дагы ушул туугандарды, теңиштарды, кошуналарды, куда сөөктөр менен абамдын 80 жашына дагы Аллах Таала ошол күнгө. Эже, айтканыңар келсин. Ва. Ай, туугандар. Бул кичине ар тараптуу болбой, бир тараптуу болбойлубу, я? Шашпаңыздар, э? Бул жерде ата, апа, өкүл кызыңар шайлоо пунктусунан кичине кармалып калды. Азыр баары бир силердин кызыңар да. Келиңиз. Саламатсыздарбы, кусман кечиңиздер менен. Өкүл өткөн күндүн улутубуз жолу бар, өкүл ата деген сөздүн орду бар. Өбөк болуп, жөлөк болуп, жашоо турмушта өкүл ата, өкүл апа болдуңар. Өкүнбөстөн бул жашоодо куманып, кубанып, өмүр бою ачык болсун жолуңар. Өз атадай көрүп, сыйлап, биз дагы өйдө тарткан болсок колуңар. Бүгүнкү 70 жаш мааракеңиз кут болсун, ата, эне, сизге ден соолук каалайм. Дайыма бар болуңуздар, жакшылыктар эле коштоп турсун, э. Рахмат, өкүл эжем. Өкүл эжем апама норковый жоолук салып атат. Ооба, атама Ала Тоодой ак калпакты тапшырып атат. Ооба, атам ажо кийген калпакты кийди, чечкиси келбейт. Эпил эже, бар болуңуз. Эми Эльвира жеңем, Эльвира жеңе, келиңиз. Урматтуу биздин коноктор, кудалар, кудагыйлар, бүгүнкү чогулган тоюбуз кут болсун, атам, энем көп жашасын, Аллахым эки дүйнө бактылык берсин, биздин маңдайыбызда ар дайым ак болсун, төрүбүздүн көркү болсун, ден соолуктар болсун. Ооба, жок, Нурбек жездем кайда? Я жездем бары жогу билинбейт, чын оокат эле кыла берет жездем. Мыкты жездем бар дегендер кол чаап койсоңуз. Берекеңиз болсун, ден соолугуңуз болсун, өмүрлүү болгула. Ушинтип эле тойдо эле жүрө берели. Ошол. Аракелди, рахмат, рахмат. Жок. Биз баягы орусча көрүп калыптырбыз да, мама, папа депчи. Эми ата, апа деп айтыш кыйын болот экен. Анан эмне дейм, мен бүгүнтөн баштап апа, ата, апа дейинчи. Ата, апа, тоюңар кут болсун, ден соолукта болгула, аман болгула, бар болгула. Биздин маңдайыбызда Кудай берген жашты жашагыла. Ошол, эмне дейм, балдар кыздын урматын, уулдун урматын көрүп, кыздын кызматын көрүп, бактылуу болгула, ден соолукта болгула, бар болгула, бай болгула. Канча неберелер, чөбөрөлөр кандай бактылуу болуш керек. Ошол биз дагы буюрса ошо 70ке чыгып, той берип, биз дагы сүйүнөлү. Рахмат силерге, чоң рахмат. Атам менен апамды сыйлап келип атасыңар да, силерге да чоң рахмат. Жибек эже. Саламатсыздарбы, жалпы коноктор! Бүгүн ушул алтындай болгон убактыңарды бөлүп, алыстан ат арытып, жол каратып келгениңиздерге баарыңыздарга таазим кылам. Бир нерсе ылдый болсо өйдө көрүп, өйдө болсо тоодой көрүп, баарыңыздар капа болбой кетишиңиздерди суранабыз. Анан анча мынчасы бизге көңүл бурбай калды, биз башында баарыңыздарга көңүл бурдук элек го. Барбы залдагылар, барбы? Ушул аскар тоодой бийик, асмандай тиреген биздин ата энебиз бүгүн той болуп отурат. Папа, мама менен рахатта кыргызча эмес, орусчасынан дедушка, бабушкалардын эйгилигинден баштап, ушул өмүрүңүздөр болсун, Кудайым экөөңүздөргө бекем ден соолук берсин. Урушкан талаштарыңардын баары баягы өкүмөт жакшы нерселерден болсун. Ушул 50 жылдан бери папам мамама чыдап жашаганына чоң рахмат. Анан мамам кабагын башымды урушуп талашып атса да, ушул мен абышкам деп чай берип, папес деп багып аткан мамама да чоң рахмат. Рахмат. Самое главное, Аллахым экөөңүздөргө бекем ден соолук берсин, маңдайыбызда аман эсен жүрүңүздөр. Мага экөөңөрдүн аман эсен төрүбүздүн көркү болуп турганыңарды каалайм. Ошондой эле жалпы бүт туугандарым, баарыңарга чоң рахмат. Ооба, негизи могу подарка дагы, анан могу көйнөктөр дагы ушу эжемдин идеологиясы. Кол чаап койсоңуздар. Жок, ушу эжем эле баштап, анан силер макул болдуңар го деп койсун. Бир туугандар, эми Канат абама, Жыргал абама берердин алдында мен Баян эжеме бергим келет, анан уулдарга берейин. Рахмат. Алыстан жакында келген бүгүнкү коноктор, сиздерге чоң рахмат, алтындай убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздерге. Атамдын юбилейи кут болсун, дениңер сак болсун, дайым биздин тоюбуздун көркү болуп, аман болуңуздар. Бүгүн эртеден бери баягы тойго камылган көрүп аткандан бери айтылган каалоо тилектин баары кабыл болсун, дайым биздин тоюбузда аман болуңуздар. Ооба. Зинат жеңе, Канат абамдын жанынан 1000 менен барасыз. Ооба. Канат абама кол чабуулары болбойт го, достор кайда? Рахмат. Эне, оор болбосо отуруп аласыңарбы? Бул бата кылганча кыргызда турбайт го эми, бала баккандарга уруксат. Алганыбыз бир саамга, э? Ой, жүргөн. А, жездем турбайт. Окшош экен. Канат аба. Рахмат. Ата, апа, биздин аска тобубуз, биздин таянычыбыз. Азыр сен башында жакшы сөз айтып кеттиң, баягы бир айыл депчи. Ушундай айыл болуп, мына неберелүү болуп атасыңар. Чөбөрө туура көргүлө, өмүрүңөр узун болсун, эчтекеден кем болбогула. Сизди жакшы көрөбүз, сиз менен сыймыктанабыз. Сиз биздин төрдүн көркүсүңөр. Өмүрүңөр узун болсун, эчтекеден кем болбогула, оорубагыла. Азыр буяктан аталар сонун каалоо тилек айтып кетти, ошол каалоо тилектин баары кабыл болсун. Азыр карыдым дебегиле, папа. Азыр жакшы, жаңы башталып аткандабыз, папа. Аман болгула. Биз тиги эжем айткандай, мама, папа деп да болуп, оорубагыла эчтеке. Анан могу бир туугандарга да чоң рахмат, инициатива көтөрүп, ушундай той берели деп. Папа, аман болгула, мама, кармашкан колуңар үзүлбөсүн, 100гө чыккыла. Ушул мамамды, папамды 100гө чыксын деп бир батаңарды бир берип койгулачы, ушул 100гө чыксын деп. Силерден бата эле күтөбүз эми. Оомийин. Ушу атабыз менен апабыз 100гө чыксын, ушу силердин батаңар кабыл болсун, оомийин. Жок, бул жакшы тилек. Абам ата энеме дуа кылып атат, туугандар. Эми атам менен энемди багып аткан жеңеме кантип кол чаппайсыңар дейт. Рахмат, ата, апа. Дайым биздин төрүбүздө ушинтип балпайып отуруп, небере чөбөрөлөрүңөрдүн сый урматын көрүп, ушундай тойлордун көп жакшылыктарына ээ болуп, небере чөбөрөлөрүңөрдүн куда кудаларыңызды болуп бар болуңуздар. Бүгүнкү келген коноктор, силерге да ден соолук каалайм. Силер да ушундай тойлорду көрүп, жакшылыктарда жүрөлү. Эжемдерге да рахмат, баарыңарга чоң рахмат. Баарыбыз чогуу ушул өткөргөнгө жакшы. Ата, апа, бар болуңуз. Өзүм атам жок болсо да, силерди мен өзүм атамдай, апамдай көрөм. Рахмат. Ооба. Атам менен апам Канат абамдан кийин анан уулду болгондо менин жыргалбегим болсун ушул деп. Жыргалым болсун ушул деп койгондо бир кол чаап койсоңуздар, жыргал. Кандайсыздар? Баары жакшыбы? Той жыйынтыкталбасын. Кудайым буйруп, 75 жылдыкка өзүбүз түгөл аман эсен кайра келели, э? Кошуналар барбы, кошуналар? Ата, апа, аман болуңуздар, бар болуңуздар. Кудайым буйруп, баарыбыз бата 100 жылдыкка дагы, 100 жылдыкка чейин, 70-80 жылдык, Кудайым буюрса, аманчылык болсо, той эле болуп турсун. Аман бололук, бар бололук. Кудайым буйруп, өзүбүз менен өзүбүз көбөйө берели, өзүбүз менен өзүбүз көбөйө берели. Аман бололук, бар бололук. Меники кысканычтуу. Аман бололук, бар бололук, 75 жылдыкта көрүшөлү, э. Болду. Анча мынчаларга бар болбосо, таарым барла тыштан отуртайын. Эми, ата, апа, ушу неберелердин каалоо тилегин угуп коюңуздар жээгинен, э. И Алинур, давай. Алинур. Ата эне куттуктайм, көп жашагыла, жакшы болот. Жаша. Эме жакшы жакшы жашагыла, оорубагыла. Жакшы да. Мен силерди жакшы көрөм. Ата, эне, мен силерди жакшы көрөм, бактылуу болгула, колуңар үзүлбөсүн, мен силерди жакшы көрөм. Ата эне 70 жылдыңар менен да 80 жылдыкты белгилегиле, 90 жылдыкка, даже 100 жылдыкка деле өтүп кеткиле. Чоң эне, чоң ата, 70 жылдыгыңар менен куттуктайм, ошо. Эй, баракелде! Эми ата, апа, атайын уул кыздардын атайын силерге алган белеги бар. Ошол белегин уул кыздар тапшырып койсо, бир кол чаап койсоңуздар болот. Кана эмесе, атам менен апамдын белеги. Ээси атыңар, өзүңөр билесиңер, атым Зарылбек да. Энем менен атам зарылап жүрүп, атымды Зарылбек койгон. Тайларым отурат, ушул балдар токтобогондан ошо тайларын алып барып, энем төрөп барып, анан ошол жерден сатып келген экен мени. Сатып келген экен. Анан баягы эмем үч буюмга алган экен. Бирөө могуреки колону токток. Мына ушул чейин пайдаланып жүрөмүн, үйдө турат. Анан бир маки берген экен, ал макини ушул Усу атам ыйлап атып кайнеме берген экен. Айланайын, окуп эле, начар эле, эски эле деп. Анан энем айтканчы: «Сен жашык эмесиң, жоошсуң, анан борпоңдугуң бар», — деп. Анан борпоңдугум жана билинип калды окшойт, начарлыгым дагы. Кечиримдүү болсун. Анан берки ортодо берилген берки да көрүнбөй калды. Азыр мен өзүм көтөрүп жүргөн балкамды мына. Анан могуреки жанагыдан айтылып калды. Бир ай болдум дегендей. Ошол эки атам менен энемдин зары кабыл болуп, мына шаар болуп отурам. Жанатан бери айтылган тилек эмелердин баары ушу камчыдай. Камчы бул ынтымактын, биримдиктин, бийликтин символу. Ушундай камчыдай бир эмелер биригип өнүмөшсүн, айтылган ата тилектердин баары, өтүп кеткен ата энемдин тилектеринин баары ушул жака өтүп, муну деген жөн эле баягы Шералынын чарыгындай түшүп калбай, укумдан тукумга өтсүн. Улуусу Кадырбек азыр биякта жок. Анын үстүнө азыр ата эне дагы мындай эме болуп калыптыр, эпчил. Кошунам канатка берейин деп атат мына. Канатка берейин. Ушуна илип, ата бабанын, жерге жээктин тилегин, ынтымагын дагы мурас таберик кылып жүрсүн. Ушундай, кандай десем, менин бүгүнкү ыраазычылыгым деги эле жана да айтпадымбы, териме батпай сүйүнүп турам. Ушундай мага окшоп сүйүнүчкө толуп, аманчылыкта болуп, балдардын жаманчылыгын көрбөй, Жараткан жакшылыгын көп берген, аманчылыкта үй бүлөлөрдөн болгула. Анан эми. Байбичем сүйлөй берсе, мен сөзүм кеп болбой калат, берейин. Урматтуу меймандар, ушундай алтындай болгон убактыңарды бөлүп, ушул биздин мааракеге келип, ак батаңарды бергенге биз үй бүлөбүз менен ыраазыбыз, таазим кылабыз. Аман болгула, бар болгула, бай болгула, дайым эле ушинтип 70 жылдык, 80, 90 жылдык мааракелерди берип, ушул залда баарыбыз жаркырап жайнап, бири бирибизге жакшы каалоо тилектерди айтып, аман эсен бололук. Бүгүнкү мааракебиз кут болсун, ден соолукта бололук, бала бакырабыз, небере чөбүрө кубураларыбыз менен аман эсен бололук. Келгениңиздерге рахмат. Эми, ата, апа, кайра орун алып берсеңер. Бирикте буюрса, кылымдан кылымга, небереден чөбүрөгө, чөбүрөдөн кыбырага, кыбырадан тыбырага өтсүн. Кезегинде атам жарыкка келгенде бычак бериптир, анан камчы, анан ата жанагы токмок, анан маки. Анан мына атам ушуну мурас катары уулдарына берип атат. Ушул уулдары мурас катары колдонсун, туугандар, ары кетпей өтсүн. Анан бул бир туугандар, мындай чачырабай чогуу турасыңар, мындай ии кошулуп, неберелер. Эми, туугандар, дасторконго бата кылаардын алдында Дархан тойканасынын жалпы жааматына, официант уулдарга, кыздарга, бул жерде оператор жигиттерге, урматка, өзгөчө абама, Венера эжеме бир кол чаап коесуңар. Мыкты кыздар, рахмат. Негизи эле адамга жагам деп эле бир багытта оокат кылсаң, акыры өзүң жоготосуң. Аллага жагам деп кызмат кыл, баарын табасың дейт. Мындай кызматыбыз көңүлгө жакса, анда Алла ыраазы болсун. Ата, биякта сиздин тайкелериңер бар болчу. Ата, мен уруксат болсо, ушу соңунда бата кылганда ошо сиздин тайлардан барып бата сурайын. Баш атында ата журттун сакалдуусу берди. Эми тай журттан барып бата сурасам туурабы, ата, кандай дейсиз? Омин. Омин. Омин деп алахан жайсаңыздар, мен ушу атамдын жана тайкелеринде сакалдуу, сүннөтү сүйкүмдүү, келишимдүү атам бар эле, ошол кишиге барып ата сурайын, атамдын тайкеси. Байке, уруксат болсо. Ата, келиңиз, жээниңиздин тою кут болсун. Омин. Омин, омин, омин. О жараткан Аллахым, өзүң бардыгыңа, бирдигиңе, жалгыздың ишенебиз. Өзүңдөн башка ибадат кылууга ылайыктуу зат жок. О жараткан Аллахым, ушу бизди жаратканыңа, ушу бүгүнкү күндү көрсөткөнүңө, ушундай пенделериңдин жакшынакай тойдун үстүндө, жакшылыктын үстүндө кезиктирип, жүздөштүрүп койгонуңа сага чоң чоң шүгүр дейбиз, чоң чоң мактоолорду айтабыз. Жараткан Аллахым, ушул жерде отурган, айтылган тилектердин баарын кабыл кылып, бөөдө кырсык, бөөдө кайгыдан, оору сыркоодон тышкары кылып, балдарың менен, неберелериң менен, жараткан Аллахым, жакшынакай ийгиликтерге жетишип, ойлогон ойлорун ишке ашырсын. Элге журтта кандай жакшылык болсо, ошол жакшылыктан баарын сизге, силердин семьяңарга, ушул жерде отурган жалпы жааматта, жалпы пенделерге ыйгардык. Жараткан Аллахым, ошону шүгүр кылалык, ошону ушундай отурганыбызга. Амин. Ой жараткан Аллахым, ушул ичкен жеген тамагыбызды аш кылып, аман эсен сапарыбыз байсалдуу болуп, үйүбүзгө жетип алганга Алла Таала жардам берсин. Амин. Омин. Туугандар, эми санаасы жок, кайгысы жок, могу бир аз ичип алгандар, тозуп алган, гаиси жок. Даси, даси, даси.